Да, бүгүн дагы кайрадан Өзгөн жеринде ушул жоон жолпусунан келген тор атты тартып, маалыматыны берген атабыз. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр, каналга катталыңыз, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Ушу Руслан золотой иним өзү көрсөттү, ушул жерде бир агаларынын аты экен. Маалыматтын бир четинен баштайлы, баскан турган байкаңыздар. Ээси Англияда дедиңби, Руслан? Кел, иним, мунун маалыматын берели. Өзүм чаап жүргөн ат дейсиңби? Ооба, ака. Өзү ушул жерде бир акелерибиздин аты. Ака өзү атка жакын да. Өзү көптөн бери шаарда, бирок келет, 3-4 айга сөзсүз ат кылып келет да. Келип эле бир жакшы ат кармайт. Мында ошо Куршаптан алып келген агаларыначы. Өтө жакшы аттын балдары деп жашында алып келген. Анан былтыр, азыр 2 асы болду да, былтыр улактарга чаап жүрүп, киши менен өзүм чаап жүрдүм, ака. Азыр өзү ошо Англияда болуп калып, багыш кыйыныраак болду үйдөгүлөргө. Болмосо секин чыгарып, пулдап коеюн дегенден. Жакшы. Элге салайлы деп чыгарып атабыз, ака. Ат суу эле турат, 5 айдан берип турган ат. Боюна келсек, 155 керек, ака. Улак ишеничтүү экен да анда. Жок, кудай кааласа. Барган чыккандары. Барган чыккан жок, ака. Жакшы. Ишеничтүү ат, ака. Ден соолугу баары мыктуу. Ден соолугу, бут кол таза. Колго жоош. Бою канча чыйып калат? Жон 155 керек. Бирок жоон ат экен, а? Жон. Моюндары. Жашы да жакшы жаш. Жакшы. Баасын канча деп атасыңар эми? Баасын 320 000. 320 000. Жакшы экен. Мынау азуусу. Жараша карайт. Жаш атты издеп аткандар болсо, мына. Былтыр демек эмеден, экзамендерден өткөн ат экен да. Кышы менен эле түндө да бир бизде 5-6 айдын улагы бар го. Катарында ошодо чаап жүрдүм катарда. Мына маңдайы, төшү, туяктары, туяктары да бийик кара экен. Арт жактары. Аябай. Күлүкпү? Улак ашкана жаман катты. Азыр просто туруп калган үчүн каттык. Кыйнабай эле коелу да. Ошол жака түз айдачы, арт жактарына көрсөтөлү. Болду, кайта беребиз. Бирок сындуу ат экен, жоон жолпу келген. Ишеничтүү ат деп атат го. Көргүлөчү, туугандар, кимге жаккан болсо, Өзгөндүн мына ушу көрүнүп турган ана кызылдын эле берки бет маңдайында экен. Сайдын эле жээгинде. Руслан сага чала берет да буга, а? Ооба, ака, мага чала. Номерди айтчы: +996 770 770 14 14 47 47 26. 26 номеруна чаласыздар экен. WhatsApp прямой бар. Өзгөндүн эмне айыл эле? Комплекс деген. Комплекс. Ана кызылдын эле жанында. Жаңы трассанын жанында. Жаңы трассанын жээгинде экен ушул ат. Кимге жаккан болсо, мына. Жакшы түшүп берем деп атат. Аттын адресин толук айтып атабыз, улактарына. Мындайча айтканда, жооп берет экенсиң да, Руслан, а? Кааласа, ака, гарантия. Жакшы экен. Мен баягы баарын жакшы койдук, ака. А? 500 000, 600 000 деп. Ошолор жүргөн жерде жүрөт бирок. Бул өзү баягы багып атты эле, күздө кетпей калсам, өзүң чабасың, кыш менен тартып алып барып берем деп атты эле. Чакырып калып, ишине кетип калды да. Токтогон киши жок. Жакшы экен. Банчы дегенмен. Англияга салам айтабыз дагы, бул видеону жыйынтыктайбыз анда, туугандар. Ушул ат бүгүн Англия.